Бүткүл дүйнөлүк майыптар күнүн утурлай «Кумтөр Голд Компани» жабык акционердик коому Ысык Көл жана Нарын областтарында жашаган ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга 2000 даана азык түлүк баштыктарын таратты. Балыкчы шаарында өткөн иш чарага андагы мүмкүнчүлүгү чектелген жаш балдар ата энелери менен биргеликте чакырылган. Ден соолук мүмкүнчүлүктөрү чектелген адамдардын укук коргоо күнүнө карата бүгүнкү күндө мына «Кумтөр» ишканасынын салтка айланган кайрымдуулук иш чарасын өткөзүп жатабыз. 2000 мына даана продуктовый набор берип жатабыз. Бул акцияны биз жылда өткөрүп жатабыз. Мындан тышкары, негизи эле баягы «Кумтөр» ишканасы мамлекеттеги эң ири ишкана катары баягы социалдык милдеттери дагы ошончо чоң милдеттери бар. Ошонун негизинде биз дагы жалгыз эле мындай эл аралык майыптар күнүнө эмес дагы, башка дагы кайрымдуулук акцияларды көп көп өткөрө бермекчибиз. Өлкөдөгү эң ири өнөр жай ишканасы болгон «Кумтөр Голд Компани» жабык акционердик коому социалдык жактан аялуу катмардагы жарандарга жардам көрсөтүүгө жана ошондой эле аймактардагы калктын жашоо шартын жакшыртууга ар кандай долбоорлорду ишке ашырууга өзгөчө көңүл бөлүп келет. Бул иш чарага жыл сайын колдоо көргөзгөн биздин «Кумтөр» ишканасы жыл сайын колдоо көргөзүп келет. Биз кандай кат жазып кайрылбайлык, биздин мүмкүнчүлүгү чектелген балдарыбызга, биздин томолой жетим балдарыбызга, шаарыбызда 40тай томолой жетим балдар бар, жалпысынан аз камсыз болгон үй бүлөлөргө, баардыгына «Кумтөр» ишканасы баягы активный катышып, ушул белектерди жыл сайын тапшырып келишет. «Кумтөр» менен «Агро Куш» мэриянын тарабынан бизге майрамдарды өткөрүп беришет, азык түлүктөрүн берип турушат. 1-июнда дагы көңүл бурушат балдарыма. Баарыңарга чоң рахмат. Баламдын аябай, балдарыбыздын көңүлүн көп ачышат, чоң рахмат. Продуктыларын убагында берип турушат, балдарымдын медицина жагынан да жардам берип турушат. Калктын социалдык жактан аялуу катмарын колдоо «Кумтөр» ишканасынын туруктуу долбоорлорунун бири. Жыл сайын миңдеген жарандарга колдоо көрсөтүп, маанайларын көтөрүү компаниянын башкы милдеттери болуп саналат. Буга чейин «Кумтөр Голд Компани» жабык акционердик коому 2022-жылы 2580, ал эми 2023-жылы 2040 даана азык түлүк баштыктарын тараткан. Дастан Жолдошев, Жумабек Ногоев, 7-канал.